Assalamu alaikum Kırgız tuğandarım. Kırgızstan'ın jeri, çoңдору, tuğanlıktar, çoңдор. Sizlerge kayırlı oturam. Men Kırgızstan'a kelgeli 10 yıl oldu. 10 yıldan beri mına kvartirada жүрөм. 2 yıl oldu mına şunda batkendik bala men al ahvalımды körüp turup. Allah'ın yoluga soğaptığı üçün mına şu beker oturup turum. 1-2 yıl karap dep mına şunda oturguzup koydu. Köşeye kaldım. Bolboso yıl sayın 2'den 3'ten kvartiraga kirip, onda munda köşüp kıynalып жүрдüm. Balam boso kiçik, 18'ge kiret. İştegen gediler nemesi oortuluk işke jarabayt. Özüm boso invalidmin 2-nji gruppa. Joldan sentrden oyak buyaktan abaylap öte albayım. Kelinçegim oyak buyaka ээрчитип alып ötüp ээрчитип buyaka alıp kelet. İştegen jeribizde bitke kiyizlik kılgan jerde bitke kelinçegim işteyt. Oga bitkeden jardam berem. Pensiyam bolsa Tajikistan'ın Murgat degen jerinden kelgenmin. Kelgende kelip kalat, keyde kelbegende özümüz barıp alıp kelebиз. Ketken расход деле ketip kalat. Bir 5000 so'mgo jeter jetpes pensiyam бар. Buyaka kotoroyun desem kanday bolat eken, az эле болуп калат экен курс менен деп buyaka деле которо албай отурабыз. Барып келип алып келип турасызбы анан кийин, а? Барып келип турамын. Эми ушуга сиздерден элим, кыргыз элдерим, тууган уруктар кандай жардам кыласыздар? Биз чек бересиздерби? Үй жайыбыз жок, жер чегибиз жок. Айылдардан эле келген жерибизде деле үй жайыбыз жок, чегибиз жок. Кыйынганлыгынын эсебинен шунда келгенмин. Кыздар болсо өз алдынча болуп үйлөнүп, жайланып чыгып кетти. Азыр балам менен келинчегим үчөөбүз жашайбыз. Канча кызыңыз, канча уулуңуз бар? 3 kız, 3 kız, жалгыз эле bir уулум бар. Уулум эми 18'ge kirет. Эми сиздерден bir кандай жардам болобу, кандай нерселерден жардам кыла аласыздар? Сиздерге ошо кайрылып отурам. Сиз эми эң мындай муктаж болгонуңуз кандай эмнеге? Эң Үйбү же кандай муктаж сизге? болгон мага үй болсо дагы жакшы болот. Үй салганга биздин каражатыбыз деле жок. Колубуздан деле келбейт. Чек алганга деле акчабыз жок, каражатыбыз жок. Бизде кармаган мал деген деле жок. Күнүмдүк жашоо. Кийиз кылган жерге барып кичине келинчегим экөөбүз биткеден иштейбиз. Иштеген акчабыз деле нанга жетсе, отунга жетпейт. Отун деле жок. Бир кыштан мына светке сайган плитка менен кыштан чыкты. Мына ушинтип отурабыз, кыйналып. Мына ушу көрүп турган Плитка менен отурат экенсиздер да? ооба. Мына ушу көрүп турган үйдө жашайбыз. Печка жокпу мындай от жакканга? От жанганга печке бар, отун Отун алганга көмүрдөн көмүрдөн кыйналып отурабыз. Бир мешок көмүр алайын десеңиз 250 сом. Анын тутуругун кошо алайын десеңиз ол да 1-2 сом. Анча пул bir күндө таба албайбыз. 500-600 сом. Тапканыбыз көп болсо 400 сом күнүмдүк таап келебиз. Баарын сатып жейбиз магазинден. Ушинтип отурабыз. Сиздерден bir кандайдыр жардам болор экен деп мына ушундай немеге чыгып отурам. Бул үй кимге караштуу бул Бул квартира? үй баткендик bir балага караштуу үй. Өзү Россияда. Ата-энеси тууган уругу болсо Баткенде. Мени көрүп, акыбалымды көрүп, ака ушул акыбалда экенсиз, кыйналыпсыз. Онда мында көчүп жүрүңүз. Суалдардын алдында соопчулук үчүн карап эле отуруңуз, свет, сууну төлөп эле. 1-2 жыл отуруңуз. Квартплат бербең. Мен албаймын квартплат. Карап эле отурсаңыз, светини убагында төлөп, сууну убагында төлөп деп. Ошо бала бечара берип кеткен, өзү Россияда иштеп жүрөт. Эми о келсе деле эми өзүнүн үйү да, эми келсе деле чык деп калса, бийил келеби, эмдиги жылы келеби? Бала чакасы менен келсе чык десе бир жерге чыгыш керек. Үйдөн муктажбыз, же чегибиз жок. Же бир үй салып, же бир чек алып бергенге кандайдыр бир жардам кыласыздарбы? Сиздерден өтүнүп сурагандарым ушул, кыргыз туугандар. Нургаптан келгениңизге канча жыл болуп калды? Нургаптан келгенибизге 10 жыл болуп калды. Ушул Карабалтада болгонсуңар да? Карабалтада болгонбуз, Почтовой жагыда болдук, анан Николаевкада жагыдабыз.
Азыр болсо мына Николаевканын Сверлова деген көчөсүдө 119 үй. Шул үйдө азыр 1-2 жылдан бери шул үйдө көчпөй отурабыз. Калган жылдары бүт эле айлап жылдап ондо мында көчүп жүрдүк, ондо квартирага, буяка квартирага келип кирип ушундай кыйынчылыктар болуп жатат. Бир кыштан деле ушундай кыйналып, кысталып чыктык. Колдо жок. Ошого сиздерден суранарым, кандай балам болсо жаш, иштеген иши жок, бүтке жазында бүтке коллега чыгат. Ушул биздин жашообуз, ушуга бир кичине көз салып, чоңдордон болобу, молдолордон, каарылардан болобу, жарат туугандардан болобу, бир кандай бир сиздерден бир жардам сурайын деп мына ушинтип сурап отурамын. Буга чейин башка жакка кайрылдыңыздарбы? Айыл өкмөткөбү же бир башка Жок, башка жерлергеби? жактарга деле кайрылбадык. Башка жактарга кайрылсак кандай болот экен дейбиз, эмне бул суранып жүрөт, сурамчы экен дейби, кандай болот экен, эмне болот экен дейт. Ону эмес, паспорт алганга мына ала албай отурат, бала паспортун ала албай отурат. Паспортко тапшырып кой, ушундай кыйынчылыктар болуп жатат. Ошого кандай жардам кыласыздар, эми өзүңүздөрдөн бир Алланын жолунда бир сабапчылык үчүн бир жардам кылып коесуздарбы? Менин акыбалым ушул 2 группа инвалидмин. Ояк бияктан центральный жолдон өйүзгө өтө албаймын. Келинчегим сүдүрүп алып өтөт, кайтып бияка алып өтөт. Мындай өз алдыңызча баса албайсызбы, мындай? Жок, өз алдынча басып ояк бияктан өтө албайм, машинеге урунуп аламбы деп. Көзүм болсо көрбөйт жакшы. Şu жакын жерден көрөт, анан ол алыстагын Алыска көрбөйт экен да? көрбөйт. Кулагымын бир жагы укпайт, мына ушундай инвалидмин өзүм. Ошого кандай бир сиздерден бир жардам болот экен. Бала кичик, бир муктаж болуп, бир жерге же бир араб туугандардан бир же бир үй салып бергенге бир кандайдыр бир шарттары туура келип бир неме жардам болот экен деген кайрылуу менен сиздерге кайрылып отурам. Мынакей урматтуу туугандар, азыркы мына март айы келип калды. Буга чейин эми декабрь, январь айында кандай болгонун азыр мен элестете албай турам. Мына азыркы тапта дагы үйдүн ичи суук болуп турат. Ушул плитка менен чыгыштыр да, туугандар. Декабрь айында деле мына ушул жашоо, январында деле ушул жашоо, ушул акыбалдан кыштан чыктым. İştegen жерим кийиз, суу болуп келем, мына ушу плиткага кийимимди кургутам, ушинтип саарындашып барабыз. Келинчегимди эстип. Алганыбыз бир 400 сом пул болот. Онгон отун алалы десек продуктага жетпейт, продукт алалы десек отунга жетпейт. Ушинтип плитка менен айына болсо 400-500 сомго чыгып кетет светтин акчасы. Шуну эптеп төлөп, суусун кубап, муну төлөп ушинтип отурабыз. Кандай сиздерден бир жардам болор экен деп. Менин акыбал сураган башка эч ким жок. Тууган уругум бүт айылда. Алар деле өздөрү менен өздөрү ашына албайт, жардам деле бере албайт. Ушинтип ушул акыбалда ушуну менен кыштан чыктым, туугандар. Эми сиздерден бир кандай жардам болор экен деп сиздерге кайрылып отурам. Жайында эле ушинтип эле кыйналып эле келатам. Кышында деле оорчулук болду. Бир аша эле кыйналдым кышында мынакей. Менин жашап турган жерим мына шу. Бүтке плиткага чай кайнатам. Нанды болсо бүткеден сатып жейм. Ал нан духовкага салабыз десек көп кетип калгыдай свет. Анан мына плитканы постоянно койгондуктан ушинтип жашап мына ушул айга жеттик. Эми кандайдыр сиздерден бир жардам болор бекен деп кайрылып отурамын. Эми Аллах буйруса, сизге ушул кыргыз элибиз туугандар кайрылып, эгерде сизге кайрылам десе, ошол телефон номериңизди айтып кетсеңиз, жатка билесизби? Телефон номерумду 774 11 17 95 аягы. Дагы бир кайталап коесузбу? 0774 11 17 95. Өзү Белайын. Келинчегимде жок, өзүмдө бар. Ana şu номерде постоянный болом. Мынакей туугандар, ушул номерге чалып, өзүңүздөр мына ушул кишиге чалып, кандайдыр жардамыңыздар тийсе, ушин Алла ыраазылыгы үчүн ушул чалып, сурап билсеңиздер болот ошол. Бардыгыбыз мусулманбыз, туугандар.
мейли Алла насип кылса бардык нерсе болот.